Дененин бир аз эле ачык жерин көрө калып, ызычуу салган караңгы делдеген телтегендерге, дүүлүккөн дүрбөлөңдөргө үй бүлөнүн соон сактаган силердин кыргыздын келиндери деп эди. Аябай уважение менен жүрүп аттым. Кечирип калай азыр сөгүнүм. Менин жанымда арамда обязательно жигиттер да жүрүшөт. Ошол эркекти мен өзүм кычып салгым келди да. Кечирип калай. Саламатсыздарбы урматтуу көрүүчүлөр, сиздер менен амандашып жаткан мен Айзат Болотбек кызы. Өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүн менин жанымда абдан таланттуу ырчайым олтурат. Маданияттын мыкты кызматкери, эстрада ырчысы, модельер, дизайнер Лира Seven бүгүн бизде конокто. Лира эже, саламатсызбы, кандайсыз? Саламатсыздарбы, Айзат, кандайсыңар өзүңөр? Могу кыйналып жаткан, эл кыйналып жаткан заманда кандай жашап турасыңар? Ооруп элесиңерби? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Карантин кандай өтүп жатат? Көптөн бери сизди Кыргызстандан көрө элек болчубуз. Карантин эми элде эле өзүмдүн дагы иштеримди жасап жүрдүм бир аз. Эми мактангыдай кылгым келбейт эми, бирок эл үчүн дагы бир кызматтар жасадым. Байкалбаган менен. Андан тышкары мен буга чейин Дубайда болдум. Дубайда конкурстарга катыштым, бир сыйра карантин башталгы чакта. Ошол анан келдик. Ошондон көрүнбөй жүрдүм окшойт. Эми суроолорумду бере берейин. Эмне үчүн аты жөнүңүз Лира Seven? Эмне үчүн Seven деген? Лира Seven деп сиздер билесиңер, баягы көлдө 7 аке бар. Ошо 7 акенин бири эң улуусу Карга аке болчу. Ошонун мен 7-чи урпа болуп калат экем. Ошондо менин чоң атам, чоң атам, 7-чи атам дегендей Карга аке. Биринчиден бул 7 деген санга жакын болуп атат. Андан тышкары 7 саны менен аябай көп жашоомдо мындай эмнегедир мындай удачный моменттер ошо 7 саны менен көп айкашат да, байланыштуу. Анан ошол үчүн дагы 7 деп. Анан негизи мен бир жылдары менеджер менен иштешип калдым. Американын жараны Дина Ривьера деген аябай жакшы менеджер эже болчу. Ошол да мага бир аз Seven деген атты да койдурганга көмөктөштү да. Анткенден ортодон ошо менеджерлер иштеп жүргөндө анда мен Малайзияга да контракт менен учуп кетип жүргөндөрү билесиздер. Контракт менен выступать этип, өзүмдүн группам да бар болчу, Matrix деген. Ошолордун солисткасы болуп жүрдүм. Ошол убакытта как раз ушул менеджеримди жактырып, мен аябай давай чогуу иштешели деп жакшы эле башталганбыз. Ишибиз жакшы эле башталып, анан ортодон тилекке каршы каза болуп калды. Анан ошондон кийин баягы токтолуп калды да. Негизи план боюнча Кошмо Штатына кетмек болчумун да. Ырдап, анан көп эле пландар бар болчу. Анан эми ошондой болуп калды да, жашоодо. Болот экен да бардыгычы. Атыңыз Лира эле? Өзүмдүн атым Лира Seven, ошо жанагы ысым. Бирге койгон ысым болуп атат да. Көп эле жактан баягы өзүмдүн дагы айтып жатпаймынбы, 7 санына Радуга дейт. Анан негизи эле бул 7 саны өзү эле ыйык сан экен да. Көп жактан мен аябай бактылуумун деп ойлойм да, ушул сан менен. Ырчылык тууралуу сөз болуп калды. Эми ошол чыгармачылыкка кантип кийлигишип калгансыз? Чыгармачылыкка негизи эле мен кичинекей чагымдан баштап эле ырдап жүрөм. Эң эле катуу чоң концерт ошо 2005-жылы баягы атам менен чыга бергенбиз. Ошондон эле аябай эле берилип, анан клиптер жасап, анан өзүмдүн ырларымды чыгара баштадым. Кезде атамдын да ырларын ырдап жүрүп аттым. Жүрөк сырын деген ырын билесиздер, аябай популярный. Ал ырдын да өзүнүн историясы бар. Ошондо 78-жылдары аябай популярный болгондо ошол ырын. Негизи мага атам ырдабай эле койчу деп жүрчү да. Анан эми сага бул профессия кыйынчылыкты туудуртат, андан көрчү башка профессияны дегиле ал депчи. Анан жок деп мен баягы болбой эле көп беттенип барып туруп ошол ырды жаздырып, аранжировкасын атайын заказ кылып, ошентип жасап туруп чыккандан ал ырды аябай көбү жактырышты. Ошондон эле Лира Seven, Лира Урманбетова деп эле калышты да көбүчө. Бир кайрыгындай эстетип койбойсузбу көрүүчүлөргө? Жүрөк эле жүрөксүз ошол ырда. Эми атаңызды да тааныштырып өтүңүз. Мен чынын айтсам, сизди Кыялбек Урманбетовдун туугандары болуп кетет окшойт деп ойлогон болчумун буга чейин. Мына кызыксаңыздар, Урманбетов догдура бул менин атам болот. Кыялбек Урманбетов бул может однофамилийликтер. Ал да таланттуу киши. Бирок менин атам догдура Урманбетов. Билбей жүрсө ошо.
ата энеңиз үй бүлөңүз сиздин чыгармачылыгыңызга кандай көз карашта өзгөчө бир эпатаждуу стиль менен чыккан болчусуз? Негизи эле ал эпатаждуу стиль дагы эле мен менен да турчусуз да? негизи эле ошондой эле жүрөбүз, бирок баягы убакыт өткөн сайын чоңойот экенсиң, өзгөрөт экенсиң, өзүңдүн баягы ойлогон ой максаттарың да бир башкача боло баштайт экен да. Анан ошого жараша мындай стилиң да өзгөрө баштайт экен. Өзүм азыр дизайнерликке дагы аттанып кеттим ортодон. Профессиональный дизайнер деп да азыр көп айтып атышат. Анан таң калыштуу, бул дагы талант болуш керек. Баягы талант бир эле келбейт экен да. Аны менен чогулуп бир башка дагы бир өзүңдүн бир кандай десем таланттарды келе берет экен да. Анан тикмечилик аябай жагат магачы. Анан обязательно бир тигип отурганды жакшы көрөм. Мындай бир дизайн идеялар аябай көп келет магачы. Анан ошентип отуруп, тигип отуруп, меники коллекция аябай топтуу болду да. Негизи Кыргызстанда баягы шөкөлө менен эч ким көп кызыгып жасашчу эмес да. Андай санда бир ар кайсы шаарларда жасаган дизайнерлер бар болчу, бирок аябай берилип ошо именно шөкөлөнү кыргыздын унутта калып бараткан баш кийимин негизи көп кандай десем реклама кылган эмес да. Анан мен ошол шөкөлөнү кайра элге кандай десем эстетип, баягы тектүү жердин кыздары шөкөлөнү кийген да деп баягы ошол демилгени көтөрүп баягы тиге баштадым, жасай баштадым да. Анан ошондой шөкөлөлөрдү жасап түрлөрү чыкты. Аябай бир кандай десем элдин оозуна алындым ошол шөкөлөлөр менен. Анан баягы рекламасы болуп өзүнчө патриоттук жерим да бар да. Анан ошол шөкөлөлөр менен майрамын ачып салгандай да болдум да бир четинен. Майрамым вот именно эмеден баштадым. Биринчи форумда как раз Баргибаева эжебиз өткөрдү. Жапара Баргибаева. Ошондо биринчи форумунда мен эң биринчи шөкөлөнүн майрамын өткөрдүм десем болот. Анткени ойлоп турсаң, ак келечектин майрамы бар, ак калпактын майрамы бар, жоолуктун майрамы бар. Эмнеге шөкөлөнүкү жок депчи. Эң биринчи Шөкөлөрүңүз да мындай өзгөчө. Баягы Design by Lira 7 деп өзүмдүн линиямды ачкам. Андан тышкары шөкөлөнү эле жалгыз чыгарбастан көйнөктөрүн да тигип баштадым. Өзүм тигип, өзүмдө баягы экспериментти жакшы көрөм да. Саатты коюп коем, убакытты коюп коем. Анан канча убакытта мен ушул көйнөктү тигип чыга алат экенмин деп туруп, анан бат-баттан жасап тигип, өзүм ойлорумду, дизайнды, мындай эскиздерди сразу чийип коем кез-кезде отуруп алып. Ошо. Лира, бул өнөрүңүз менен көп өлкөнү кыдырыптырсыз. Алдыда айтып өттүңүз, анан бул көйнөктү да атайын силер үчүн тигип келдим, кийип деп атпайсызбы? Канча убакытта тиктиңиз? Сиз мага айтып калдыңыз, келе интервью алгым келип жатат сизден депчи. Анан ойлоп койдум, ушу Айзада бир жылдар менден интервью алды эле, аябай жаккан, ошол эле кыз го дедим. Чын айтайын. Анан сизден кайра сурадым го. Анан анда менден бир подарок болуп катары кийин тиге коеюнчу дедим да, үйдөн бир күндө даяр болду да. Бирок негизи көйнөктү бир 2 саатта деле тигип жасап коем да, мындай жеңил көйнөктөрдү. Негизи менин жашоом ушундай бир кызыктуу окуяларга аябай көп душар болот. Мисалы, мен контракт менен Турцияда иштеп жүргөндө, мен жыл сайын иштеп турам ошол Турцияда. 6 айга контракт түзүлөт да негизи. Анан ал компанияга иштеш да аябай өзүнүн күчтүү болушуң керек экен да. Күнүгө ырдайсың, күнүгө концерт бересиң. Анан контракт түзүшкөн соң сен эч жака баягы үй жумуш болуп калат. Анан иштеп атып көп жактан эле Дубайга көп чакырышты да, бирок бара албай жүрүп, анан быйыл 2019-да наконец-то деп туруп Дубайга жөнөдүм. Барганда эле биринчи эле учуп барганда эле как раз Fashion Week'ке мени атайын чакырды. Антонио Рубель деген фэшн индустриянын синдикаты десек да болот. Президенти өзү чакырды мени. Кызыл килемчеден басып өтүп калдык. Кандай сезимдер болду? Сезимдер абдан бир башкача эле болду. Бирок баягы өтүп жүргөндөй эле мен да өтүп, баягы менде бир характерим бар да. Уверенность дегенчи. Өзгөчө болдум. Элдин баары тең башкача карашып, бул каяктан келген деп ана шөкөлөнү да кийип алгам. Өзүм жасап чыккан шөкөлөмдү. Анан ошол 2-3 күн, бир жума болот да негизи. 2-3 күн аябай катыштым. Ошол кызыл килемчесинен басып өтүп, анан
Антони Рубель менен да чогуу сүрөткө түшкөн сүрөттөрү бар. Өзү президент ушу бүт араб фэшн виктин президенти да. Айтып атпайм, баягы Валентина деген, мен деген дизайнерлердин баардыгы чогуу келишет да, ошо жакачы Роберто Кавали дегендер. Анан ошол азыр дос болуп калдык да. Аябай анан Кыргызстандан эң биринчилерден мен болуп турмун, кызыл килемчеден баскан. Негизи кесибиңиз сиз ошондой ырчысызбы? Окугансыз да? Мен консерваторияны бүткөм. Консерваториянын 7 жылдык окуусун бүткөм. Эң биринчи башында мен композиторский тапшыргам. Композиторский Бегалиевди окуп аткам. Андан анан өзү агай мынтип калды, Лирка, негизи эле композиторскийде аябай берилип окушуң керек. Анан сен баягы жетишпей каласың го, өзүңдү ырдаганды жакшы ырдайсың. Анан ырчы эле боло албайсыңбы деп атпайбы? Сага как раз жакшы болот. Композиторскийде кийинде эле жазып жүрө бересиң, ырларды жазып жүрө бересиң. Так что менин оюнча сага эстрада сонун жарашат деп калды. Анан мейлдеп туруп анан как раз Рафаэль Сарлыковго кирип калдым. Менин мугалимим. Анда Эркин Мадимилова тилекке каршы өтүп кетти. Эркин Мадимилова мени совет берип, ошол консерваторияга ушул кыздан жакшы чыгат. Анан мен негизи бийчи болмокмун, балерина болуп кетмекмин. Кызык экен ошо. Элестеткеле башында деген ошол 80 труппа как раз Бегалиевдин День последней Помпеи чыгармасы бар, ошого бийлемек болчумун. Как солировать этипчи. Анда бийчи болуп жүргөм мен башында. Восточные танцы там дагы, өзүм ойлоп койдум да, эми балеринага уже кеч болуп калды го депчи, бирок эмнегедир менин шыгым анда жакшы болчу да. Жактырышып, анан как раз Эркин Мадимилова айтып калды, Лирка, давай мен сени аябай окутайын, ушунун артынан аябай кириш деди. Анан болбой калат го дедим да. Бул деле көпкө чейин, бул профессия деле көпкө чейин болбойт. Анан эмнегедир жан дүйнөм ырыга тартып туруп алды. Анан мейлдеп туруп анан ырдай баштадым. Эми кече жакында эле окуп калдык Facebook баракчаңызга экинчи манасты мен төрөгүм келет деген кыялыңызды жазыптырсыз. Ошол тууралуу айтып бериңизчи. Биздин негизи агенттер кыйын иштешет, негизичи. Мындай ал деле ойдо баягы эми ата энем менен бир көлдү кыдырып баратканда сонун бир ыйык жерлерге бардык да. Аябай бир дукту өргөн жерлер бар экен да. Анан как раз ошо жөн кетпей баягы путешествие сыяктуу болуп атты да. Анан китептерди окуп аттык. Анан Манас жөнүндө аябай окуп алып, берилип алып, бир моментте бир эмнегедир озарение деп айтса болобу билбейм, бирок бир какой-то состояние кирдим да. Лира, азыркы жашоого ушундай бир чыгаан бир альфа generation поколениясынын эң чыгааны керек деп мындай төрөшүң керек деп атат да. Мындай бир какой-то мысльдар келип атты, түшкө да кирип атты. Мен негизи эле баягы аян берет да, өзүмдө бар ушундай бир жерим, мындай түшкө кирип турат, идеялар келип турат. Анан эмнегедир ушул сөздү, оюмду баягы максатымды жазып койдум өзүмдүн баракчама, Instagram баракчама. Анан карасам эле соц тармактарга кетип калыптыр ошо. Анда жүрөгүңүздү ээлеген мырза барбы? 34 жашымда турмушка чыгып төрөшүм керек деген кыялыңыз экен. Мына Кудай буйрса бул жашка дагы келип калыптырсыз. 34 жашта бул деген эми мощный жаш экен да. Дагы бир кайсы бир жерден окуп калдым. Ученыйлар айтышыптыр да, 34 жашында эң биринчи баланы төрөсө обязательно вундеркинд болуу ыктымал дешипчи. Анткени организмде ошого даяр болуп калатпы деп калам да. Витаминдин баары даяр. Только жашынакай баланы өстүрүп чыгышың керек да, ушул моментте төрөшүң керек да, 34 жашында. Анан планым ушундай болчу, 2020да Кудай буйрса жардам берет депчи, перилер жардам береби депчи. Баягы жигит кандай десем, азыр айтпай турайын, эрте айтып койсоң дагы бир проблемалар болуп калат экен да. Туруп туруп эми жөн жерден эми ким ойлоп тур, 21-кылымда самолеттор учуп жүргөн самолеттор токтоп калат деп. Мына билетибизди алынды, мына учайын деп атсам отуруп калдык. Бул жашка келгенге чейин кыргыздарда бар го, ата эне турмушка чык деп кыздын бактын тилейт эмеспи? Ошондой учурлар болгонбу? Буга чейин колуңузду сураган мырзалар болгонбу? Колумду сураган мырзалар абдан эле көп болду, бирок эмнегедир вот орусча айтканда душа не тянула да, андай бир какой-то но. Анан мен да өзүм баягы көп жерде выступать этип жүрүп, ырдап, канча сахналарда жүрүп, анан күнүгө жок дегенде бир 100 чактуудай адам көрөсүң. Карап турсаң мындай опытный болуп каласыңбы, бир карап туруп эле кыймылдаган аракетинен, көз карашынан, анан мындай сага кылган мамилесинен мындай байкай баштайсың да, кайсы маалда калп айтып атат, кайсы маалда чындыкты сүйлөп атат депчи адам.
и ошол үчүн дагы мындай көп ишене бербейм да. Особенно биздин кыргыз жигиттерин аябай бирок поддержка этем, бирок эмнегедир калп сүйлөгөндөр да көп да. Анан койчу деп мындай жүрөк айтып турат, аябай ушу текшерчүмү мындай. Кандай жигиттерге жан дүйнөңүз жакын? Кандай мырзалар жагат? Негизи вот элестеттик эле азыр эле вот Айкөлдүк, Манастын эле духун эстегилечи, ошол сыяктуу жигиттер жагат. Жолуктура элексиз андайды? Ну как, бир жагы бар, бир жагынан жетишип турса, бир жагынан жетишпей турат да. Бир мисалы красавчик болуп мейли деп коелу, бир фитнестеги эле заниматься этип жүргөн спортсмен болсун, бирок акыл жактан бир аз жетишпегендей көрүнүп кетет да. Кандай десем, ладно, күч бар, такой баардыгы жетишип турат, но сүйлөгөндө анан интеллект жактан бир аз жетишпей кетет да. Анан ушунда келишпей калып атат да. Два в одном жок болуп атат да. Чет өлкөдө Дубайда жүрөт экенсиз, ошол улуттагы мырзалар жүрөгүңүздү ээлешкен жокпу? Мен айтып атпаймынбы, патриоттук жагдайым бар да, анан баягы эле нет кыргызга тийишим керек, кыргызга деп аткам. Анан азыр чет вот уже көз карашты өзгөрө баштады, анан ойлоп калдым, кеп анда эмес экен. Кеп өзүңдүн пешеңе жазылган эмени көрөт окшойсуң деп калдым да. Баягы жөн эле мындай ойлогон ой менен кыстаган турмуш да. Башка улуттан мурзага чыксаңыз, анан Манасты кыргызга төрөп бара аласызбы? Двойное послание болуп кетет да. Мына карап турсаң, мисалы Жакып менен Чийирди баш кошту да. Канча вот 50 канча жашында болот па, анткени Кудайдан аябай суранып, баягы ушундай жалынган экен. Анан өзүңөр ойлоп көрсөң, мисалы атасы, Чийирдин атасы Булгар хан болгон да. Анан кеп мындай экен да, даже глубже чукулап көрсөң историянычы, негизи эле дүйнө жүзүндө эле баары эле кыргыздын ханы кенүү деп калдым да. Так что национальностька да эле карабаш керек. Главное мечтать именно ошол экинчи версиясы өзүнүн оригиналын эми төрө албайбыз дечи. Манастын оригиналын төрөшөт да. Это аябай эле чоң нерсеге мен азыр жабыштым. Экинчи версиясы баягы баатыр болбосо да, мээ жактан баягы вундеркинд, аябай аң сезими күчтүү, айтпайм, баягы чачылып кеткен калктыгы бирге чогулткан, генибизди чачыратып ийген, баягы башка мамлекеттерге кетип калган алтындарыбыздын баарын чогулткан дегенде, өзүбүздүн жерибизди кайра кайтарып алган күчтүү Манастын экинчи версиясын төрөгүм келет деген это бул кыял да, эмичи ойлогон ой максат ким билет, балким кыялым ишке ашар да. Тийишкен жигиттер аябай эле көп болуп атса керек, комментарийлер дагы четтен жазылып атса керек. Аябай эле көп жазып атышат. Мен анда Жакыптын образына даярдана берейин дегендер болуп атат. Андан тышкары чечип коеюнчу, ысып кеттим аябай. Андан тышкары Жолборустун жүрөгүн анда алып таап келчү жигит керек турбайбы деп калып атышат. Эми бул мен андай план менен негизи жазган эмесмин, айтпайм, баягы оюмдагы бир какой-то бир ситуациялардан көрүп, баягы новостилер көрүп атасың, жанагындай ситуация канча киши каза болуп кетип ататмы, анын баарына жүрөгүм ооруду да. Анан ошентип жазып койгом, баягы мечтать этип, ушундай бир күчтүү бир инсан келсе экен депчи. Анан карабайсызбы, айланып келип мен жигит издеп аткандай болуп калдым да эмчи. Негизи менин планымда уже даярдап койгом бирөөнү. Айтып атпаймынбы, мына рейс ачылса эле кеттим мен. 6 айдан төрөп келем, буюрса. Чын элеби? Ооба, планда бар. Меники негизи эмне ойлоп койсом, баардын конечный результатын көрүп коем, мындай алыстан элестетип салам. Мына моундай болот, жашоом мондай болот деп. Демек жигитиңиз бар экен да ошол жерде. Эми таанышам быйыл. Бар. 6 айга кеткен аттыңыз беле ошондо? 6 айдан, да, 6 айдан төрөсөм болду да. 6 айдын өзүнүн бир энергетикасы күчтүү деп айтып атышат да, анан зачатие жактан болуш керек да. Ошондо накта болот да. Кыялыңыз, планыңыз жакшы экен, ишке ашсын анда. Да, эми баягы эрте айтпаш керек деп атпаймынбы? Анан өзүм дагы бир аз кызыгып чыдабай кетип жазып атпайм, баягы жүрөктө болгон бугумду жазып койсом анан чыгып кетип атпайбы? Сиз айтып атпайсызбы, Кыргызстанга келсем эле абдан элдин баары агрессивдүү болуп кетишиптир депчи. Да. Ошол тууралуу айтыңыз. Башка жакта жүрсөм жыргап эле жүрөм деп атасыз. Негизи мен өзүм абдан позитивдүү, оптимисткамын. Анан айта кеткендей башында уникалдуу, универсалдуулукту, өзгөчөлүктү өзүмөн абдан мындай
кандай десем талап кылам да, аябай ар дайым эле иштенип эле баягы өзүмдүн улучшенная версиямды көргүм келе берет да. Кана Лира, сен бүгүн кандай болдуң депчи өзүмөн өзүм суроо берип, так өсүш керек, дагы андан да күчтүүрөөк болушубуз керек, болбойт деп эле өзүм өзүм баягы эмете берем да, түртө берем да. Сиз айтып калбадыңыз мындай уникалдуу, универсалдуу болгонду жакшы көрөм депчи, анан эми сизди көргөндө сөзсүз көңүл чордон да болосуз да. Ойлойм да ошондой. Анан мындай психологияда ушундай нерсе бар экен да, мисалы үчүн үй бүлөсүндө же бала чагында мээримди, көңүл бурууну албай калган адам чоңойгондо баягы ошо вниманияны каалайт депчи. Шын айтайынбы? Ушул сурооңор мощный эле да, эми баягы как психологдой сурап койдуңар да. На самом деле, да, баягы аябай жетпей жүргөн, баягы эмне деп коет, сүйүүгө жетпей жүргөн адамдар аябай эле внимание карап калат. Жок, андай эмес экен. Меники наоборот ашып кеткен экен. Сүйүүнү ушундай көп берип койгон экен, что наоборот чачып, ар бир адамга сүйүү тартылай берем да. Вот бириңер жакшы көргөн канча семейкалар вот мындай мактанчудай эле болуп калдым окшойт ушул жактан. Канча үй бүлөлөрдү жараштырган менин эмемде болду да, ситуация жашоомдо болду да. Канча деген мисалы эми ажырашабыз деп баратканда экөөнү чогултуруп коем. Вот туруп калып эле смотришь, семья образовалась да. Канча жерде менин артыман эле канча кыздар үйгө тийип кетишти, эмне дейсиңер? Сиз ошондо тааныштырасыз ортомчу болуп? Тааныштырбай эле, просто мен өзүм выступать этип атып эле, как-то өздөрү сурап келишет, кээ бир кыздар деле мындай экен да, мындай тааныша албай жүрүшүп, анан менин жанымда арамда обязательно жигиттер эле жүрүшөт да. Баягы менин оюмда жок, мен пацанкада эле жүрөрүм да, оюмда жок эле, анан эметип, анан смотришь, таанышып калышат, анан ну, пожалуйста деп, ну как свадьбасы да болуп кетет ушундай да. Канча кыздар ушинтип эле күйөөгө тийип кетишти. Өзүңүзгө жаккан жигит ошентип алдырып ийген учур болгон эмеспи? Алдырган болгон. Эми менде баягы эмим да, типа воспитанныйм да. Кой деп мындай тапта убакыт менен баягы өзүң сынаңды коюп кой, болбойт деп мындай кандай десем, намыстанып турган учурларда көрсө кээ бир кыздар шустрый экен да, убакытка карабай эле сразу барып туруп эметип коюшат экен да, башка иштерин жасап коюшат экен да. Анда Лира эже, кийинки суроо мындай болсун. Акыркы учурда көп байкап жатабыз, социалдык тармактарга абдан көп жаңылыктар чыгып жатат. Бул туурасында видеолор тарап атат, аялдарга кордук көрсөткөн кыргыз мырзалары тууралуу. Анан бүгүн эле социалдык тармакка тарады, топтошкон кыргыз мырзалары айтып атышат, башка улуттун мырзалары менен жүргөн кыргыз жигит кыздарды көрсөңөр сабагыла, ортокмокко алгыла депчи. Буга көз карашыңыз, ой пикириңизди айтыңыз. Мен мындай айтып коем да, башка улут менен дейт. Эми вот чүзө национализм, ну как, бул патриоттукка жатпайт. Бул деген патриот деген адам күйүп ушуп ошо, ладно, кыздарга бир кыйынчылык бар моменттер бар. Кээ бир кыздар действительно жүргөндөр бар да, мындай эми ар кайсы эркектер менен жүргөн. Эми аларды мындай тарбиялабаш керек, мындай сабап эмес. Анан сабагандай сенин акың жок да, эмчи барып туруп ошол кыздарга барып мындай акыл насаатын окутуп мындай, чоң кыз, сен менин карындашым болсуң, койчу андай иштерди кылба десе деле ал деле кыз түшүнөт болуш керек деп ойлойм да. Негизи могу зомбулук, зордук, зомбулук деген нерсе бул эң эле кандай десем, өзүндө неуверенный, слабый эркектер ошого барат да. Бир ошону түшүндүрө албаган слабактар кол көтөрөт да. Кызга кол көтөргөн, извини меня, блин, кечирип кал азыр сөгүнөм. Мындай слабактар эле көтөрөт да. Наоборот, настоящий баатыр эркек, настоящий жигиттер деген барып туруп ошол кызды көтөрүп барып эле өзү анда аял кылып коргоп, мында баксам, пожалуйста, андай кыздардын деле с удовольствием эмнет болуш керек. Бирок кайсыл мындай национализм деген темага деле кереги жок да, ошол мындай бөлүшүп. Карап турсаң, кыргыздын кандай десем, кыргыз жигиттер жарым тарабы жакшысы да бар, жаманы да бар. Действительно мындай майдаланып кеткен, башында айткандай майдаланып кеткендер да бар. А настоящий кыргыздын жигиттери да бар, мындай үй бүлө системасын абдан оңго келтирген, аябай көңүл буруп, аялын, бала чакасын багып жүргөндө канчасы толтура жүрөт. Мен эмнегедир ошол тарапты көбүрөөк көрөм да. Анан билбейм, негативтеринди көп көрбөйм. Ал жандай сабап деп атасыңар, кайсыл новостьде экен, көрүп көрөйүнчү. Интернетке тарабады ошол мырза бир жубайынын дөңгөлөк мойнуна илдирип. Все. Ну это тупость. Ошол эркекти мен өзүм бычып салгым келди да, кечиркөла. Бирок глупость. Это настолько
слабак эркек да, эми кыйынсың деп мынтип и раздражаться болуп кетем ошондой эркектердин. Башка өлкөдө көп жүрөсүз. Башка өлкөдөгү айымдарга мырзалардын кылган мамилеси кандай, бизде кандай айырмачылыктары? Мындай да, мен Турцияда көп эле контракт менен иштеп калдым деп атпаймынбы? Эмнегедир кыздар аябай көп тытын иштешпейт биздин кыздардай болуп. Биздин кыздар даже number one невесталар деп айтса болот да. Биздикилер накта келин болгонго абдан күчтүү болуп чыдайт экен да. Азыр мына канча дүйнө жүзүндөгү түрлүү ошол улуттар кызыгып атышат. Биздин кыргыздын келиндери абдан аябай мындай действительно үй бүлөнү көтөрүп кеткендей келиндер болот экен депчи. Мисалы мына бир жолу Таиландда мен концерт берип атабыз. Эмнегедир мен деген барган жерлерим бар эле мондай попал болуп калам да, баягы өзүмдүн талантым аркылуучу. Негизи мындай закрытый VIP вечеринкаларга баарын эле ала бербейт да. Биякта сен талантын көргөзүшүң керек, өзүңдүн мощный голосун көргөзүшүң керек, өзүңдүн на что ты способна. Мисалы кийимдерди көргөзө алып ошентип эле кирип кетем да, бир любой бир мындай ситуацияларгачы. Анан ошол Таиландтан бир даже вечеринканы ошо главный шеф унутуп калды. Эң эле преданный, эң эле таза, эң эле үй бүлөнүн соон сактаган силердин кыргыздын келиндери дебедиби? Кайдан билет? Вот вообще Таиландтан я там выступаю, каяктан вот кыргыздын келиндери жөнүндө айтып атат да. Анан я бы женился деп эле калдым, но к сожалению я уже женат деп калды. Тамашалашчы. Ушундай аябай мен айтып атпаймынбы, түрлүү адамдар менен сүйлөшөм. Анан биякта деген менин оюмча адамдын өзүнөн зависит этет да. Мисалы мына мен Москвага деле бардым. Эл катары эле мондай кыйын заманды да өттүм да башыманчы. Эң эле азыр даже ФМСтен текшерип көрсөңөр, кыргыздар боюнча как певица деген разрешение на работу, виза. Ошол убакытта визада эле болчу булчу. Разрешение на работу алган мен София Ротарадан кийин элесек эле. Аябай тытынып жүрдүм. Алыш кыйын эле болду. Аябай көп акчамды короттум. 1000ден ашык долларлар кетти да, аябайчы. Анан эми чтобы лишь бы выступать профессионально, законно. Аябай чуркадым. А бирок кереги жок болуп калды. Андан кийин контракт менен Турцияга кетип калдым да. Ошондо да мындай рисковать этип көп жерлерден ырдап жүрүп аттым, ресторандардачы. Башында эми баягы документин жасалгыч жакты булардын да системасы дагы анда даяр эмес болчу да. Кайсы 2011 болуш керек эле, 2012. Анда еще биздин да кыргыз жигиттери Москвада ачкан клубдар да бар болчу. Мындай өзүнчө ошол жактан Бегиш, как раз красавчик Бегиш барбы, рэпер. Ошолорду кезип калдым, ошол жактан ырдап калдык. Чогулуп концерт берип калдык, мини да, публикага. Ошол убакытта дагы ырдап эмнегедир башыман баарын өткөрдүм. Кыйынчылыктарды өткөрдүм. Действительно мындай рисковать этип бир жылдары ошол чечендердин эмесинде ресторандарында ырдап калдым. Карап туруп армяндардын ресторанында дагы бир түрлүү национальностьтер бар да. Анан аябай уважение менен жүрүп аттым да. Анан таң калышты, сен каяктан келгенсиң? Силердин деп мындай бир аз намысыма тийген да күндөр болду. Сен кайдансың мындай? Силердин кыздарды көрүп атам, тиги метронун эле жанындагы анан мындай эми официант болуп жүрүшөт анан депчи. Анан ошондой өлө эле сөз менен ордуна коюп койдум да. Андайын бир сөз жок да, лишний вообще айта алышпай. Даже ушундай моменттер да болду. Жалаң жигиттер отурат, бүт уважаемый жигиттер. Мен жалгыз барып туруп выступать этип туруп, братан, ну чё, до свидания деп туруп кетип калам. Жеткирип коюшат, вообще бир тийишүү деген жок. Анан ушундай айтышканда, мы впервые пускаем свою публику, тебя, кыргызку деп атпайбы. А что не так с кыргызами деп атпайбы деп мен дагы сайылып. Да потому что, не знаю, это, наверное, от человека зависит деп калыш да өздөрү. Кыргыз кыздарын дагы мындай башкача кыздарды көп да көрүп жүрөбүз, угуп атабыз, но ты какая-то другая. Наверное, из-за этого вот уважение болот деп атпайбы. Значит, видите, адамдын өзүнөн экен да, грамотно жүрсөң, сага эч ким тийишпейт. Тынч жүрсөң, эч ким тийишпейт. Даже хоть шортик кийип ал, бирок сен өзүңдү таза кармасаң, эч ким тийише албайт. Поверьте мне. Мына даже элементарно мындай да моменттер болду. Коркуткан күндөр да болду, багажга салып туруп алып кетебиз деген да күндөр болду. Анан мынтип айттым, только попробуйте дедим. У нас тоже есть свои дедим. Понимаете, это уже другая черная тема, да? Анан тийишпейт. Я же говорю, это адамдын өзүнө зависит этет. Если сен грамотно жүрсөң, тийишпейт. Ну и что, чүпүрөк кыскараак экен, зато сен намысыңды кармап грамотно жүрсөң ким тийишет? Тийишпейт. Даже айтып атам, мына Таиланд, Куала-Лумпур аякында эле мафиялар канча болду. Мен выступать эткен жерлерим бүт бар эле мафиялар толтура. Мен деген неме
бизден өткөн закон вор в закондер деле толтура жүрөт. Эмне үчүн? Алар тийишкен жок. Алар уважение менен да даже канча подаркаларын жиберип коюшат. Ну что, спасибо, пока. Эми жакшы калсаң мен өзүмдүн күйөөм бүтөт деп туруп лапшаны уруп кетип каласың. Ничего, нормально. Это от человека зависит, понимаете? Так что кыздар деле может какой-то күнөөсү бар, но бирок сабаган эркектерди мен сыйлабайм, вообще сыйлабайм. Адам деген ошол өзүнүн тили менен жеткирип түшүндүрүп, наоборот ошо колдоп кетсе, ошо кыз деле жакшынакай болот. Просто мындай деген да сөз бар экен да, если кыздар, кээ бир кыздар ошондой бузулуп аткан болсо, анда эркектин начарлыгынан экен дейт, айтышат экен. Ачы мына чечендерди деле карап көрсөк, грамотно жүрүп атышат, алардын деле кыздар деле эмне ойлоп атасыздар деп. Эми айтып болбойт. 5 кол тең эмес, алар грамотно жүрүп атышат го. Жигиттери кандай мындай поддержка тээп карап турушат. Мисалы, армяндар менен иштеп көрдүм деп атпаймынбы? Өздөрүнүн кыздары бар, соо эмес да. А бирок ошондой соо эместерин жаап жашырып коюшат, мындай жамандашпайт, жерге талпагын ташка жайбайт. Ошондой бир жеринен бизчи наоборот ыймандуу болуп, анан кандай десем, баарыбыз чогулуп, биргеликте болуп турсак, аябай бирибизди поддержка тээп турсакчы, мындай жаап мейли кайсы бир кыз кандайдыр бир күнөө кылып койду деп кол, же жигит бир жаман неме кылып койду, аны дагы мындай үйрөтүп, жашырып, мындай өзүбүздүн жаман жагыбызды көргөзбөй, жакшы жерибизди көргөзсөк башка улуттарга биз жөнүндө сыйлашат. Мына мисалы кыргызды аябай эле сыйлагандар көп. Мисалы ошол эле Россияда да, ошол эле Таиландда аябай таң калышат. Силер аябай бир одаренный келет экенсиңер депчи. Дененин бир аз эле ачык жерин көрө калып, ызычу салган караңгы делдеген телтегендерге, дүүлүккөн дүрбөлөңдөргө, түшүнбөгөн түшүнүксүздөргө, түтөгөн түтүктөргө, мазактаган маскара поздорго, сайылган сасыктарга, былжыган былтыктарга, телтектеген былжырактарга айтарым. Биринчиден, мен жөнүндө ушуга чейин бул баланчан же түкүнчөнүн ойношу же тигинде мындай дегендерди уккан эмессиңер. Биринчиден, таза жүргөндү мен абдан жактырам. Ошол. Анан ушак ар дайым ээрчийт. Анан бир четен дагы бир плюс айтып коеюн. Ушундай ушактап, анан негатив менен жашаган адамдарга эмнени сен оозуңан чыгарсаң, кайра эле ошо менен сугарыласың, кайра эле сен ошону тартып коесуң да, магниттей болупчу. Ошондуктан мен ойлойм да, жамандаган үчүн дагы силерге 1000 мертебе ыраазымын. Ошол жашоодо ушу жашап турганыңарга, анан менин страницама кирип да ушинтип жамандап койгонуңарга үчүн да убактыңар кетип, ооба, дүйнөңөрдөгү ушунча жашап туруп атканда убактыңарды мен үчүн бөлүп жазып койгонуңарга чоң рахмат. Так что жамандай берле. Ал жамандагандарга так мактап, сонун сөздөрдү айткан, жүрөгүнөн чыккан каалоолор, тилектери чыккан кандай гана адамдар бар. Алардыкы тиги негативден да ашып кетет. Но почему-то негативдин гигагерци күчтүүрөөк болуп кетет да кез-кездечи. Все-таки негатив да, жаман нерсе. Ошондон менин оюмча позитив менен, анан оптимисттер, анан жакшы сөз сүйлөгөндөрдүн жашоосу кадимкидей 1000 кыйла туруктуу болот экен да. Бул жашоодо негизи азыркы мына биз азыр айтып атпайбы? Мына коронавирус деле бир четинен жөн эле келген жок да. Бул деле бир сыноо да. Текшерип атат. Анан бир нерсени анализдемей жаман жерим бар да. Карап туруп ойлоп койдум да. Абдан жүрөгүнө катуу, аябай дитин коюп, глубоко переживать эткендер эрте кетет экен да. Иногда бул жашоодо сен ким элең мондай глубоко переживать эткенде, ким элең сен ушунчалык эле жашоону оор катары көргүдөй. Бир четинен биз баарыбыз эле туристпиз да бул жашоодочу. Келдик, временно жашап атабыз. Пожалуйста, мисалы турист отельге кел деп коелу, биз 5 жылдызчага. Эми ар жакты, бер жакты карайт, эс алат. Но сен анын баарын көтөрүп алып кете албайсың да сен о дүйнөгө. Ойлоп коем да, 5 килограммдык материалга ороносуң да эгетесиң. Зачем все это собирать деп ойлойм да. Байлык деген анан колдун кири да, кетип калат. Анан ойлойм, лучше өзүңө жетиштүү жасап кой или создавай. Раз уж у тебя нету возможности, колуңда ала албай атасың, бир нерсеге жетпей атасың, пожалуйста, шей тогда, ну или там сделай, придумай, создавай деп коет го. Анан ойлойм да, нельзя никогда сдаваться. Если что-то хочешь, пожалуйста, бирок жакшы нерсе болсун. Башка адамга жаманчылык келтирген нерсе болбош керек да. Любой мечтаңа сен жооп
жоопкерчиликти алышың керек да. Ар бир мечтаңдын артында результат болот да, фактысын сен деген жакшы нерсеге алып барганга аракет кылышың керек экен да. Мен ошону жашоомдо ошо 34кө келиптирмин, ойлонуп отуруп ошол анализдеп көрдүм да, көбүнчөсү эле азыр ошол проверкадан өтүп атат да элдерчи. Это машина да, конвейер да, жесткий конвейер, которым просто мясорубкадай да, мындай аябай дитин коюп, жаман переживать этип жашоого таарынычын, анан жанагындай азыр да көп угуп атам, тоже Россияда дагы кээ бирлер мындай өзүнүн жанын кыйыптыр да, бул да туура эмес да. Негизи антпеш керек, жашаш керек. Бул жашоо деген абдан кызыктуу. Наоборот, любой жактан позитивдүү, любой бир сен даже вот тааныштың бир адам менен, ошонун жакшы жагын карай бер да, ошол адамдычы, и жашооң да ошондой сага кайра келип турат да, позитив түрүндө. Ошол өзүмдүн девизим да ошол да. Анда ушуну менен маекти жыйынтыктайлы эле эреже. Менин көрүүчүлөрүм, менин YouTube каналымдын колдонуучулары сизди ар тараптан таанышты окшойт деп ойлойм. Жок, болгону бир аз болсо дагы 30%. Анда кийинки жолугушканга чейин ишиңизге ийгилик, чыгармачылык эргүү. Рахмат, Айзатка. Негизи эле мен интервьюга келгениме абдан ыраазымын. Анткени деген карантинден кийинки до и после жашоо болуп кетти го. Ошого чейинки жашоо башкача болду, андан кийинки азыркы жашоо эмнегедир переоценка ценностей дегенде болот экен да. Анан сен чакырганда абдан мындай билбейм, сүйүндүм. Даярданып коеюнчу дедим, бирок эмнегедир дагы эле мындай оюмда ойлогон оюмдун баарын айта алган жокмун, бирок ошончо да келип мынтип сага маек бергенине абдан аябай ыраазымын. Рахмат сен да жазып койгонуңа.